Ассаламу алейкум достор, жалпыңыздарга Котман күн дейли. Оба достор, акыркы видеолор жалаң эле Абдукадыр Хусанов тууралуу болуп калды. Анткени бир эле Кыргызстан эмес, Өзбекстан, СНГ жалпылай бул Орто Азияда мамлекеттер арасында мына ошол Абдукадыр Хусанов азыркы учурдагы эң топ даражадагы жаңылык болуп жатат. Анткени Азия боюнча эң кымбат, ошондой эле эң жаш оюнчу катары болгону дагы топ клубтарга кошулуп жаткан Абдукадыр Хусанов буюрса бүгүн же эртең официалдуу түрдө Манчестер Сити оюнчусунда айлана тургандыгын дагы эскертип кетели. А мен сиздерге мына ошол Абдукадыр Хусанов жалпылай топ оюндарды эстен чыгартырып салгандыгы үчүн ошол кыскача оюндарга токтолуп кетебиз. Алар ошол АПЛ лигасы, Бундеслига жана ошондой эле Испания кубогу тууралуу оюндар болсун достор. Алгач эле мына ушул болуп өткөн оюндарды мен жалпылай 5 голдук күн деп атап койдум. Анткени мына ошол оюндардын көпчүлүгү 5 гол менен жыйынтыкталып жатты. Анда мен акырындык менен мына ошол Испания кубогу тууралуу 1-8 финалдарда болгон окуялар тууралуу кыскача маалыматтарды уланта берейин. Алгачкы эле оюндар Альмерия Леганес. Ооба достор, азыркы учурда Альмерия командасы мурдагыдай оюн алып бара алган жок, бирок ошого карабастан Сегунда лигасында биринчи орунда келе жатат. Ал эми Леганес командасы тилекке каршы Ла Лигада төмөн жакка түшүп кеткен. Ошонун натыйжасында жок дегенде лиганын даражасына байланыштуу айтор бир кече күнү 2-3 эседе Леганес командасы жеңип алды. 86-мүнөттө Диего Гарсия мына ошол Леганес командасына жеңүүчү голду алып келди дагы кийинки этапка өтүүгө жетише алышты. Бул жерде байкаган болсоңуздар 2-3-5 гол жаралганды көрө алабыз достор. Андан кийинки оюндар албетте Элче Атлетико Мадрид. Бул жерде 5 гол жаралган жок, бирок бул жерде эмнеге кошуп кетет? Анткени Атлетико Мадрид удама-уда 15 оюндан бери жеңилүү жана теңчилүү эмнегени унутуп коюшкан. Диего Симеоне шакирттери бул жолкусуна таптакыр эч нерсеге карабастан, Элчени кашы көзүм дебестен кыйынчылыксыз эле жеңип алды. 4-4 жана кийинки этапка жолдомо алып кетти. Кезектеги оюн Атлетик Билбао Асасуна ортосундагы кызыктуу беттеш. Ооба достор, тилекке каршы биз күткөндөй орундалган жок, бирок ошого карабастан бул оюндагы эң мыкты оюндардын катарын толуктап берди. Алгач Асасуна командасы 2 гол жарата алган болсо, ага үй ээси болмуш Атлетик Билбаодун Нико Уильямс менен Оскар де Маркос 2 гол жаратып эсеп санын теңеген болчу. А бирок 70-мүнөттө Анте Будимир өзүнүн командасын ишенимдүү түрдө жеңиши менен кезектеги этапка алып өттү. Эсеп сандары 2-3. Бул жерде дагы байкаган болсоңуздар 5 гол жаралды. Реал Сосьедад Райо Валлекано. Бул жолкусунда Александр Исак жоктугуна байланыштуу айтор берип, бул жылы таптакыр өзүнүн оюндарын окшото албаган Реал Сосьедад акырындык менен Испания кубогуна дагы өзүнүн жолун улантууда. Кече күн болуп өткөн беттеште дагы Реал Сосьедад Райо Валлеканону кабылдап өзүнүн үйүндө 3-1 эсебине жеңип алды. Албетте бул жерде 4-чү гол дагы жаралган болчу. Андер Баренцева деген оюнчу 4-чү гол жараткан, бирок ал жерден VAR аркылуу бул гол жокко чыгарылды. Бирок ошого карабастан 5 гол жаралды достор. Ошондой эле негизги 5 гол жараткан Барселона командасы бул жолкусунда Реал Мадрид эмес, Реал Бетисти жеңип алды достор. Испания кубогунун 1-8 финалында Барселона командасы өзүнүн үйүндө Реал Бетисти кабылдады. Жана буга чейинки Реал Мадридти жеңген эсеп менен болгон жок. Анткени Мадрид командасы 2 гол жараткан болсо, бул жолкусунда Бетис болгону 1 гол менен гана жооп бере алды. Ал эми Барселона токтотууну каалаган жок, токтоону каалаган жок, таптакыр артка чегинүүнү каалаган жок, болгону алдыга газ. Только газ кетип атат азыркы учурда. Ар бир оюну жок дегенде 3-4-5 голдон жаратууда. Болгону дагы бул нерселердин бардыгы кече күнкү болуп өткөн Испания Супер Кубогунун финалынан башталды. Реал Мадридке 5 гол жараткан Барселона мындан ары токтотууну каалаган жок жана бүгүнкү күндө дагы Реал Бетисти 5-1 эсебине жеңип алды. Голдорду Гави, Журкүнде, Рафиня, Ферран Торрес, Ламин Ямал сыяктуу оюнчулар Барселонанын керегине жарап жаткан чагы достор. Эсеп сандары 5-1. Барселона командасы чейрек финалга жолдомо алды. Эми ал жакта ким каршылаш болот, аны билбейбиз, бирок ал жакта дагы 5 деген гол жаралса таң калбашыбыз керек. Ал эми мына ошол Барселонадан Суперкубоктун финалында 5-2 эсебине утулуп калган Мадридтин Реал клубу кече күнү Селта командасын 5-2 тагы ошондой эсеп менен жеңип алды. Ооба достор, ошол биз билген, биз көргөн 5-2 бул жолкусунда Мадридтин жеңиши менен. Бирок тилекке каршы бул жерде дагы жеңилип кеткен жок оюн. Эгер байкаган болсоңуздар, бул жерде Мадрид үчүн бул оюндагы бир аз кыйынга турду. Анткени оюндун башталыш мүнөттөрүндө Селта командасы жалпылай прессинг абалында Реал Мадридти анча-мынча кыйнап койду. Бирок оюндардын акырын жүргүзүп баштаган мадридтиктер Килиан Мбаппенин 37-мүнөттөгү гол менен алдыга чыгып алышты. Ал эми экинчи бөлүмдө дароо эле оюнга кошулгандан кийин Винисиус Жуниор Брахим Диастын берген пастын мыкты бир голго айландырып, эсеп сандарын 2-0 көрүнүшүнө алып келди. Бул жерден Карло Анчелотти жалпылай бул нерсеге ишенип алды. Айтор бир Винисиус Жуниор жана ошондой эле Килиан Мбаппени акырындык менен аркага түшүрүп атты защитага коргонууга.
Андан кийин дароо эле Эндрикке алмаштырып салды. Килиан Мбаппенин ордуна Эндрик түштү. Муну көргөн жалпылай Селта командасы болушунча прессинг абалын уюштурушту жана акырындык менен басымдуулукту өзүнүн колуна алышты. Оюн жүрүшүн жалпылай Селта өзүнүн колуна алгандан кийин 83-мүнөттө Джонатан Бамба эсеп сандарын кыскартууга жетише алды. Андан кийин дароо эле оюндун бүтөрүнө 3 мүнөт калганда 90+1-мүнөттө Маркос Алонсо пенальтини ишке ашырды, аны голго айландырды жана эсеп сандарын теңештирди. 2-2. Бул жерде Реал Мадридке каршы оюнда камбек жараткан бир эле Барселона командасы болчу. Бул жолкусунда Селта дагы акырындык менен камбекке айланып келаткан. Ал эми экстра таймдарды жалпылай кантип өткөзүштү билген жана аны туя алган, оюндарын таптакыр өзгөртүүгө жетише алган Мадридтин оюнчулары экстра таймда 108-мүнөттө Арда Гүлердин берген пасын Эндрик мыкты бир соккусу менен алыскы бышка жаалап коюду. Тактап айтканда эсеп сандарында алдыга алып чыгууга жетише алды. 3-2 жана 112-мүнөттө Федерико Вальверде керемет бир пушка гол менен дагы өзүнүн сөзүн айтууга жетише алды. Албетте, бул жерде пушка сыйлыгы Федерико Вальвердеден башка оюнчуга таандык эместигин бул жылы дагы байкап көрө алып жатабыз достор. Жалпылай 4-2 эсеп Реал Мадридке жаккан жок. Анткени буга чейин Барселонадан 5-2 эсебинен жеңилип калган мадридтиктер жок дегенде 5-гол жаратууга аракет кылабыз деди дагы. Жыйынтыгына 119-мүнөттө Арда Гүлердин буштамадан көтөргөн пасы Эндрикке түштү. Ал эми Эндрик болсо өзүнүн чеберчилигине салган абалда коргоочу жана дарбачынын буттары арасынан аралатып топту дарбадан жай алдырды. Эсеп сандары 5-2, натыйжа дагы 5 гол. Бул жерде дагы Барселонага карата салам алейкум айтылды. Ал эми кезекте оюндарга таяна турган болсок, Бензема командасы Саудия Про лигасында Аль Иттихадка өзүнүн үйүндө Раятты кабыл алды жана 4-1 эсебинен жеңип алды. Бул жерде болгону айта турган нерсе эмес, бул оюнда дагы 5 гол жаралды достор. Ал эми Карим Бензема 1 гол жана 2 ассист катары өзүнүн атын таблого жаздырууга жетише алды. Ал эми Германия Бундеслигасында Бавария Хофенхаймди 5-0 эсебинен жеңип алды. Бул оюнда дагы 5 гол. Бундеслигада лидери Бавария командасы достор. Ал эми 5 голу жаратууга такыр мүмкүн болбогон лига бул албетте АПЛ. Англия премьер лигасынын алкагындагы оюндарда Арсенал командасы Тоттенхемди 2-1 эсебинен жеңип алды. Натыйжада 2-нчи орунга көтөрүлүп алды. Ооба достор, азыркы учурда Арсенал командасында жалпылай 21 оюнда 43 упай топтоп 2-нчи орунда багындырып келүүдө. Андан кийин кезектеги оюн Манчестер Юнайтед Саутгемптон. Бул оюнда тилекке каршы Саутгемптон 43-мүнөттө гол жаратты. Бул оюнда Саутгемптон биринчи эле гол жаратып алды жана коноктоо болгонуна карабастан биринчи гол жаратып алдыга чыгып алышкан болчу. Бирок оюндун бүтөрүнө 12 мүнөт калганда 82-мүнөттө Амад Диалло биринчи голу жаратты жана эсеп сандарын теңей алды. 90-мүнөттө Эриксондун керемет бир пасы менен Амад Диалло экинчи голду жаратты. Бул голду жараткандан кийин Амад Диалло токтотууну каалаган жок жана болушунча прессинг абалын оюнда алпады. Натыйжасы 90+4-мүнөттө коргоочу жана дарбачынын кетирген катасынан улам Амад Диалло 3-чү голду жаратты жана 3 гол менен бүгүнкү күндө Манчестер Юнайтедке 3 упайда тартуу кылды. Азыркы учурда Манчестер Юнайтед 21 оюнда 26 упай топтоп 12 орунда келе жаткан чагы достор. Ал эми Амад Диалло өзүнө тиешелүү тарых жаратууну улантууда. Анткени Манчестер Юнайтед сабында Криштиано Роналдудан кийинки хет-трик жасаган биринчи оюнчу дал ошол Амад Диалло. Жаш баш болгонуна карабастан бүгүнкү күндө Амад Диалло өзүнүн чеберчилигин жана тажрыйбасын көргөзгөн абалда Манчестер Юнайтед тарыхына акырындык менен кирүүдө. Жалпылай ушул достор. Ушул сыяктуу кызыктуу маалыматтар менен назарыңыздарда Гүлжөгө болду. Эми кийинки эфирлерде көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.